Саламатсыздар вы. Мен физика мұғалімі Сымбат Мадемилова. Негізі өзім физика мұғалімімін мектепте. Азыр болсо, Илимбокс санарип билим берүү долбоорунда физика сабагынан лабораториялык иштерди, практикалык иштерди, сабактарды орус тилинен кыргыз тилине которуп иштеп жатам. Биз азыр көп эле сабактарды которуп бүтүп калдык. Бул иштерди которуп чыгуу өтө маанилүү, анткени биздин Кыргызстандын келечеги үчүн бул негиз эле билим системасын көтөрүү керек. Эгер билим системасын биз ушу мугалимдер, жаштар деги эле ушундай болгон кызыктуу проекттер Кыргызстан көтөрбөсөк, анда билимибиз аксап калышы мүмкүн. Интернетте абдан көп албетте сабактар, бирок ошо кыргыз тилинде бизде сабактар жокко эсе. Мына ошол себептен кыргыз тилдүү мектептерди дагы биз унутпай балдарыбыздын билимин өстүрүшүбүз керек. Мына ушундай сабактар аркылуу. Видео сабактарды которуу мен үчүн өтө оор, өтө жеңил деп айта албайм. Анткени ар бир сабак ар башка лабораториялык, практикалык иштер. Мен өзүм ошо орус класстарга дагы, кыргыз класстарга дагы берген үчүн бул мага орто деңгээлде которуу. Чындыгында бул процесс өтө кызыктуу. Анткени ошо которуп жатканда дагы өзүң дагы мугалим катары дагы көп нерсени өзүң аласың. Окуучуларга гана эмес, бул лабораториялык иштер мугалимдерге дагы өтө керектүү, өтө пайдалуу сабактар. Окуучулар үчүн бул өтө маанилүү. Интернет айдыңында өтө маалыматтар өтө көп, бирок ошол сапаттуу сабактар аз. Азка эсе. Мына ошол себептен Илимбокс сайтында бул сабактар, сапаттуу сабактар. Ошол себептен бул платформаны колдонуп, билимиңиздерди жогорулатып, керектүү иштерди мугалимдер алып дегендей окуңуздар. Бул Илимбокс платформасын сөзсүз колдонгонго аракет кылыңыз. Жасап жаткан иштерим менен өтө сыймыктанам. Анткени бул мага абдан жакты. Негизи эле мен өзүм которуп атканда дагы өзүм дагы өтө маанилүү, пайдалуу маалыматтарды алып аткандыгыма байланыштуу бул мага өтө жагып турат, өтө кызыктуу.